Ассалому алейкум, ата. Алейкум ассалам, балам, келе кой. Эмне капа болуп отурасыз? Эмнесин айтайын, балам? Кечээ уулумду милициядан келип алып кетишти. Шектүү адам катары. Мен эми кайда барарымды, кимге кайрыларымды билбей отурам. Капа болбоңуз, ата. Юстиция органдарында кылмыш жаза иштери боюнча мамлекет тарабынан бекер адвокаттар бар. Сиздин балаңыздын укугун толугу менен коргоп берет. Андан көрө жүрүңүз, сизди ошо юстиция органдарына алып барайын. Мамлекет тарабынан сиздерден жардам сурап келдим. Силерде адвокаттар бар деп уктум. Кыргыз Республикасынын Конституциясынын 40-беренесине ылайык ар бир жараныбыз мамлекет тарабынан квалификациялуу юридикалык жардам алууга укуктуу. Мына, мамлекет тарабынан биздин адвокат иштеп берет. Мамлекет кепилдеген юридикалык жардам алууга укуктуу адамдар: жашы жетпегендер, майыптыктын биринчи жана экинчи тобундагы адамдар, сүйлөө, угуу, көрүү функциялары олуттуу бузулган, психикалык оорулардан жапа чеккен адамдар, өзгөчө оор кылмыш жасады деп шектелген, айыпталган адамдар, жумушка орноштуруу кызматында эсепте турган жумушсуздар, мөөнөттүү кызматтагы аскер кызматчылары, жылдык кирешеси Кыргыз Республикасынын өкмөтү белгилеген минималдуу кирешенин деңгээлинен ашпаган Кыргыз Республикасынын жарандары укуктуу.